Жаш күч, жаш күч, жаш күч. Киндик кан тамган жерим Көк Жаңак таасири өтө чоң. Мен ошол жердин суусун ичип, ошол жердин абасын жутуп чоңойгом. Менин спорттогу жетишкендигиме ушунчалык Көк Жаңактын таасири өтө күчтүү, дем берип, ар дайым күч кубат берип турат. Көк Жаңактын таасири менен ушундай бийик бийик деңгээлдерге чыгып жүрөбүз. Тилек Батыров өтө мээнеткеч, жакшы жигит. Тренировкаларын калтырбай, ошол бизге спортзалга менин кол астыма келгенден бери өтө мээнеткечтик менен машыгууларын алып келет. Ошол мээнеткечтигине жараша ушундай жеңиштерге жетишип, ушундай чоң деңгээлдеги мелдештерди утуп, чоң ареналарды багындырып, кыргыз элинин желегин, Кыргызстаныбыздын намысын көтөрүп, талыкпастан ушул спортто келатат. Тилек иним жөнүндө айтам десем, сөздөр өтө эле көп. Бардык жагынан шамдагай, күчтүү, спортзалга биринчи келет, акыры кетет дегендей, ошол кыргыз элибиздин желегин көтөрөм, далайга чыгам деп, ушул деңгээлге жетип, азыркы күндө баарыбызды кубандырып жүрөт. Менин мекендештерим, бүткүл Кыргызстан колдоп коштоп, мен ушул бийик деңгээлдерге колдоп коштоп, ошолордун дем күчү менен чыгып, Кыргызстанды коргоп турам. Ошондой эле айта кетсем, менин агаларым, Көк Жаңак жерлештерим, Эркин Сарбашев агама терең ыраазычылык билдирем. Бишкек калаасына мага бир комнаталуу үй белек кылган ошол агама ден соолук, мындайча айтканда, бүткүл спортсмендер ушинтип колдоп коштоп турганына терең ыраазычылыгымды билдирем. Ошондой эле келе жаткан жаш өспүрүм балдарды биз дагы буюрса чоңойсо колдойбуз, колубуздан келген жакшылыктарды, жардамды берип турабыз. Жердештерим, айта кетсем, менин агаларым, Бишкекте бир туугандай эле болуп калган агаларым бар. Замир агам ар дайым мени колдоп, коштоп, баардык жагынан колдоп турган менин агаларыма, жердештериме, бүткүл кыргызстандыктарга терең ыраазычылыгымды билдирем. Рахмат сиздерге. Жаш күч, жаш күч, жаш күч.